Карачна, салам алейкум. Карачаев, Тебердат Рассатна, бу. Нагарагыз. Эх, көзүгүз ба көрмөсөгүз, инанды күнсүз. Полтора метрге трасса өргө көтөрүлүп турат. Мабу кованда, мамундан каядан трассанын суба келе турат. Уу кованга майна. Абайда да аружан өт алмайма. Тойота Камрини басып турат топурак ыйырындан. Айды кесейин. Чыгарып жатырбы бери. Сизге видеоролик чыккан. Аллах тааланы күчүп өттү. Дубдиба карт түзүнү арасыды бул. Ала турду. Төбөрдөзөн. Петерка жигүлү. Кара балчык дейсен э болгон. Мурат, сен бай турреңби? Сен бай турсаң керек эт. Вот это называется РХ. Сам Фьерса, да, все керамеды? Фьерса, да? Рэн, трассаны не спа, тази импроанын. Мыртазакка да сөйлөлөм абай, да. Кетермек, байын кеч болун үчүн. Кара арага чыгып кеткен. Шанс жоқты не байды жөтерге. Мұр тазаққа да башында көрілді. Екен! Ақырым не? Thank you.